амансыздарбы урматтуу көрүүчүлөр мына бүгүн биринчи май райондук сотунда белгилүү ишкер имамидин ташевдун соту учурунда ал өзүнө кол салгандыгы тууралуу айтылды азыркы учурда интернет айдыңдарында бул тууралуу аябагандай талкуулар болуп атат ә, биз болсо ушул тууралуу сөз кылалы деген ойдо белгилүү укук коргоочу азиза абдырасулованы чакырганбыз саламатсызбы эжеке саламатсыздарбы ошол бүгүнкү ошол интернет айдыңында аябагандай катуу талкуу жүргүзүлүп аткан абактагы имамидин ташевдун окуясы тууралуу сизден сурайлы дегенбиз анан деги эле ал эмне үчүн мындай кадамдарга барып атат эмне болду ушул жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз мен чынында бул жигитти тааныбайт экем мындай көрө элекмин да бет келишип сүйлөшө анан атын угуп жүргөм камалгандан кийин ошо деп бизнесмен экен ишкер дегендей кылып эле анан чыны көп маани берген эмесмин анан жакында бир бір бир апта мурун мага кат таштап кат жазыптыр өзүнүн колу менен жазыптыр бир эле мага эмес аскер прокурорунун атына омбудсменге ал кыйноолордун алдын алуу борборуна массалык маалымат каражаттарына ошолордун катарына укук коргоочу деп жазыптыр жазып анан ал жерде өтө мындай кыйноого кабылып аткан тууралуу жазып ошо фактыларды айтып баягы электр тогу менен кыйнап атат деген ушундай сүрөттөп жазыптыр да анан аны эми ишенип мага түрмөдөн чыгаргандан кийин аманат да анан аманат нерсени фейсбукка жарыялап анан ошо тиешелүү органдар көңүл бөлгүлө деп жазып койгом мындай негизи мындай тревожный каттар маалымат келген убакта мен өзүм укук коргоочу катары әлі тиешелүү мамлекеттик органдарга кайрылам да анан эми кыйноолор фактысы боюнча иштегендер аскер прокуратурасы ошол эле акыйкатчы ошол эле кыйноолорду алдын алуу борбору анан аларга өзү жазыптыр да анан ошондуктан мен аларга атайын жөнөткөн жокмун өзүлөрү алган болуш керек дегендей анан бүгүн бир жумуштап биринчи май райондук сотко барып калдым эле бир кагаз алышым керек эле мен чыны ташиевдин соту болуп атканын деле білген емеспін анан бір кезде эле мындай чурулдап калышты да таар коридор сиз ошол сотто жүргөнсүз мен сотто әлі, кенен коридор барго биринчи майо биринчи май райондук сотто ошол жерде кагазды алып эми кетейин деп аткам анан эле чурулдап калышты анан кызыгып басып барсам oşo bir ayal çıngırıp ilap ilap atıptır anan e, bir birini aytıp atışıptır moynun kesip jiberdi kesip jiberdi anan gim kim dep surap ne bolsam oşo imamidin taşıp dep kalıştı anan e, baya murun katı çıkkan üçün <laughs> e, kişine var bar üçün e, anan toktop turup kaldım anan bir kez de... E, скорый чакырышты бир топтан кийин скорый помощь келди адвокаттар ары бери жүгүрүп бир топ эле мындай элдер ә, ары бери чуркап калышты анан скорый ә, помощь келгенден кийин тез жардам машинасы келгенден кийин карап анан врачтар төртүнчү эме шаардык ооруканага демек сиз алалып кетебиз деп соттук отурумга катышкан жоксуз ал кандай сүйлөп эмне кылып кесгендиги тууралуу кабарыңыз жок жок мен соттун алиги сот залында болбодум да ал кандай болуп кести кайсы маалда кести алар жөнүндө менде маалымат жок мен ошол кести деп тиги сот залынан коридорго баягы солдат балдар көтөрүп чыгып анан аркы жака алып кирип кеткенди көрдүм анан андан кийин кете албай туруп калдым чын апасын неме кылып апасы буркурап ыйлап эле анан көрсө адвокат чыгып калды адвокатты адвокат жигитти таанычумун анан эмне болду десем ой ушундай кесип жиберди деп анан адвокат жанына кирип кеткенден кийин дагы кете албай туруп калдым эми тынчсызданат экенсиң эне катары укук коргоочу аял катары деп анан бир кезде адвокаты чыгып төртүнчү больницага азыр алып кетишти деп анан алар менен кошо төртүнчү ооруканага бардым биз барган ошол тез жардам кызматы менен кошулуп бардыңызбы же сиз өзүнчө бардыңызбы биз ошо адвокат анан дагы бир ошол ташевтин инилеринен бекен ошо бирөөнүн машинасы менен бардык да ошолор кетип аткан экен ошолорго кошулуп эле бардык биз барганыбызда баягы кароо бөлмөсүнө алып кирип карап башташкан экен анан адвокат кирди анан бир он он беш мүнөт өткөндөн кийин сиз кириңиз деди бир врач жигит чыгып сиз кириңиз деп мени чакырды халатчан сизди мени ооба анан мен мындай киргенимде эле врач кириңиз деп чакырды адвокат эле өткөзүп койгула деди анан бир беш алты мындай немелер баягы военный кийимчени ошо солдатл кайтарган балдар окшойт ошолор ороп алышкан экен да баягы жаткан немесин баягы каталкада да ошону ороп алышкан экен анан мени жакындатышпады жакындатышпай эле мен мындай неметтим бетин деле көрө алган жокмун башымды деле көтөргөн жок анан эле ай имаммидин ай держись дедим анан эле де, мени чыгарып жиберишти сүйлөшө алган жоксуз жок жок сүйлөшө да алган жокмун бетин да көр, көргөн жокмун мына үстүнө одеял жаап коюшуптур анан ошондон кийин дагы бир жарым саат кырк минутадан кийин анан сизого алып кетет экен деп адвокат айтты алып кетебиз деп атышат деп ал жерде баягы дарылоо эмеси жүрбөйт бекен алардын процедурасы неме алардын мен ал жерде мен эми тарап де же адвокат болбосом же тууганы болбосом мындай эле байкоочу катары эле туруп калдым да аралаша албадым аралашканга врачтар деле карап атышты кирип карап үч төрт врач тұрып, туруп мындай жардам беришти окшойт бирок эми мен көзүм менен көрбөгөндөн жараты канчалык болды, абалы кандай деп айта албайм да ә, менимче кийин кайра кайтканыбызда адвокаттан деле сурадым адвокат мен мени жакындатып жакшы сүйлөштүрбөй коюшту а деги эле ушул ишкер имамидин ташевтун баягы шектүү катары кармалгандан берки ушуга карата жасалып аткан иш аракеттерди кандай баалайт элеңиз эми мен баягы мага жазган катына караганда бул бир топ эле кыйноолорго анан мен таң калганым өзү ошо мага жазган катта жазып атат да аскер ә, ә, прокуратурасына мындан бұрын кат жаздым баш прокуратурага жаздым деп тиешелүү көп жактарга эле кайрылган окшойт өш ошо мени кыйнап атат ад дегенчи анан эмнеге мындай жакшы реакция болгон эмес эмнеге ә, тиешелүү мамлекеттик органдар көңүл бөлгөн эмес эмнеге кыйноо фактыларын токтоткон эмес деген ә, суроо бар менде менде экинчи бул имамиддин ташиевду айтпадымбы мен жакшы тааныбайм анын иши канчалык экенин билбейм кандай экенин билбейм деп бирок самат матсаков кармалган адвокат самат матсаков ошо имамидин ташықты қорғып жүргөн ушунун адвокаты экен да ә, мен анда билген эмесмин мен ә, самат матсаковду баякы журналисттерди коргогон ә, аскат жетигенди коргогон ә, азыр мирлан маратбек уулун коргоп жүрөт ошондой мындай ә, белгилүү жарандык активисттерди журналисттерди коргогон адвокат катары билчүмүн да анан бирок ташевтин адвокат экени кармалгандан кийин элдин баары эле билди эми бирок адвокаттардын айтуусунда ошол эле саматтын мындай акыркы кармап кетип журналисттерге берген билдирүүсүнө карап қара, анан кармалганда ушу ташевко көбүрөөк байланыштуу окшойт деген ойдо калдым да самат матсаковд ошо байланыш боюнча ал ушул азыр интернет айыңдарында да жазылып атат ошол самат матсаковдун үй бүлөсү дагы менин айымдан ушундай жапа чегип атат деген сөздөрдү айтыптыр эми сотто ооба сотто айтышыптыр анан кийин дагы бир неме эми баягы адвокатым менен эмне болуп кетти деп сурасам ушу бир жети сегиз өтүнүч киргизишиптир бүгүн сотко ошо киргизилген өтүнүчтөрдүн бирөөсү дагы сот четке кагып кабыл алынбаптыр да и ошолордун негизги өтүнүчү матсаковдун үйүндө тинтүү жүргөндө именно адвокаттык ишмердүүлүгүнө байланышкан ошол ташевдин иши боюнча материалдар эми адвокаттын колунда экен да булар мошенничество деп иш козгоп анан кийин эмне себептен ташевдин ишине байланышкан материалдарды алып кетип калды деген суроо эми баарыбыз эле абада қалды. калды бүгін бүгүн ошол өтүнүч боюнча азыр эми жаңы иш баштаган азыркы адвокаты азыркы бүгін сотко катышкан адвокаты ошол иштерди тиякта тергөөдөн тинтүү учурунда алып кеткендерден алып бериңиз биз ал далил материалдар ал ташевдин ишине түздөн түз тиешелүү материалдар деген өтүнүчү дагы четке кагылыптыр да Ә, бул убакка чейин ә, ә, ташиев ә, ә, бул боюнча айтқан болуш керек эле ә, ә, бул адам өзүнүн ичин да кесип анан ә, догдурга барып андан кейін қайра өзінің абакка которулган болчу да ошол мезгилде камчыбек ташиевдин бир айткан сөзү бар эле да бул элди баягы көңүлүн бурдуруу үчүн дагы ушундай кадамга барып аткан болуш керек деген укмк тарабынан айтылган чындап эле баягы эл арасында айтылып аткан кеп да бул адам деген азыр көптүр саясатка аралашып калган бир мезгилде президенттикке кандидатурасын койгон анан ушундай кадамдарга баягы элдин көңүлүн бурдуруу үчүн да барып атат деген мындай кептер айтылып атат да буга кандай карайт элеңиз эми мен мындай деп анык ачык айта албаймын бирок бүгүн баягы баласын сизого алып кетип атканда апасы айтып атты да өткөндө дагы ушинтип ичин тигип туруп эле алып кетип калгансыңар силер өлүп калат балам деп ыйлап айтып атканын уктум анан Ана, мурун дагы эмне болду экен мурун операция болду бекен деген эле ой кеткен да көрсө ошондой бир окуя болсо керек бирок эми ә, мен азыркы айтып аткандар уккандар көрүп аткандар ә, түрмөнү көрбөгөндөр түшүнбөйт дагы мен эмнени ойлоп атам эмнени мындай элестетип атам билбейт дагы да бул түрмө деген түрмө түрмөдө керек болсо дааратканага ээн эркин басып чыга албайсың керек болсо тууган уругуңду айлап жылдап көрбөй каласың керек болсо ооруп жатып калсаң жалдырайсың ушу келип врач карап койсочу койсунчу деп каалаган убагыңда ордуңан тура албайсың каалаган убагыңда жата албайсың дегендей бул түрмө деген өтө оор шарт Ө, бұл оор шартқа кошумча баягы кыйноолор кошулса анан кийин өзүнүн мойнуна албаган жасабаган кылмыштарды мойнуна койгонго аракеттер болсо анда бул ошол жердеги адамды эки эселеп сындырат эки эселеп мындай өзүнүн кээде жашоосунан кечкенге барып калган учурлар болот түрмөнүн ичинде бири бирин сындырышат бири бирине күч колдонот ошол эле кызматкерлер отургандарга ә, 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 күч колдонгон убактар болот кээде адам өзүнө өзү кол ә, салган убактар бул түрмөнүн ичинде кезигип жүрөт да бул түрмөдө армияда деле кезигип жүрөт анан жыргаган киши өзүнүн өмүрүнө кол салбайт и ә, тем более бул жигит эми бизнесте экен апасын көрдүм үй бүлөсү бар болсо керек анан жөн эле өлүп калгысы келбейт эч ким эки жолу өзүнүн өмүрүнө кол салып аткан болсо демек ошого жеткизген кандайдыр бир түрткү шарт болуп атат деп мен ошондой кабыл аламы атайын жашоо эмес аргасыздык аргасыздык да аргасыздык жашоо мына эсиңерде болсо керек баягы кемпир абад боюнча камалгандар дагы убагында ачкачылык жарыялашкан мына азыр бүгүнкү күндө бүгүн жыйырма төрт күн болуп калды белгилүү саясатчы жаш жигит темирлан сутнбеков темирлан султанбековдун ачкачылык жарыялаганына жыйырма төрт күн болуп калды эми ушул жигиттин өмүрүн сактап калганга ушул жигит эми кандайдыр бир ишин тергөө иштерин мыйзам чегинде жүргүзгөнгө мындай баягы ачкачылыктан өзүнүн өмүрүнө кол салуудан баш тартууга көндүрүү ынандырууга мамлекет тарабынан бир иштер жүргүзүлүп атабы же эмне болсо өзү билсин дегендей эле болуп атабы анысын билбейбиз бирок бирок факт мына тууган уругу айтып атышат бүгүн мага ата энеси келип кетишти атайын жолугушуп жардам бериңиз балабыз бүгүн жыйырма төрт күн болуп калды ачкачылыкта жатканына деп албетте өкүнүчтүү жаш жигит эмесе кандай деп айтсам ә, темирлан ә, султанбеков деген бул эл аралык деңгээлдеги аябай чоң, чоң соц инсерндин ә, генеральный директорунун орун басары азыр дагы буга дагы бир өтө эл аралык деңгээлдеги дагы бир жаңы кызмат сунушталууда мен билгенден бул өтө москвада жогорку билим алган бир нече чет тилдерде сүйлөй билген анан башкаларга окшоп радикал эмес бул саясатты терең анализдеген жигит да анан кийин эгер ушул жигит ә, мен жашабайм мен жашағым келбей қалды, мен нааразымын деп 24 төрт бері тамақ тамак жебей отурганы бул деле мамлекет үчүн бийлик үчүн мындай сигнал болуш керек да сигнал деп ойлойм эми эми бүгүнкү эле бийликтин бүлік, убагында ушунун баары болуп атат дебей эле коелук мурунку бийликтерде деле ә, түрмөдө өмүрүнө кол салып өзүн өзүн асып койгон фактылар болгон өлүм фактылары болгон эми бүгүнкү президентибиз урматтуу садыр нуркожоевич дагы ушул эле ә, немеде биринчи тергөө абагында өзүнүн өмүрүнө кол салып ушундай эле мойнун кескен да ошол кезде мен садыр нуркожоевичтин неме ә, али коомдук қатары катары садыр нуркожоевичти окуя болгондон кийин кырк жетинчи колонияны билесиңер да лечебный эмес беле ошол жака алып кеткенде биз артынан барып ошо жанына неме өкүлдөрү кирип чыгып адвокаты кирип чыгып акыбалын сурап бизге жакшы эле өзүнө келди деп айтканга чейин тынчсызданып турганбыз да мен бүгүн эле укук коргоочу болуп бүгүн эле азиза абдрасулов болгон эмесмин да мен ошол ошол убакта дагы бүгүн мына ә, ким эле имадин имамидин ташев боюнча айтып атышпайбы ал кеспептир деле анан мындай эле элдин бүйрүн кызытыш үчүн анан ошондой дегендей ошондой эле сөз үші садыр нуркожоевич тууралуу да болгон бул калп эле кескен деле эмес мындай эле экен деп а мен көргөм да садыр нуркожоевич чындап ошондо ошол ошол убактагы ә, режимге нааразы болуп ошол убактагы али балким әлі, әлі, шарттарга кандайдыр бир нааразы болуп чындап эле кескен чындап эле өзүн өлүмгө алып барганга даяр болгон бул эмнени айтат бул деген адам кээде ушундай өтө наразы болуп чындыкты таба албай чыркырап калган убакта чындыкты таба албайт деген убакта уже жашагысы келбей калат бул мен ошондой деп түшүнөм Бұл жерде ошо темирлан сұлтанбековтың дағы ушул эле ә, ташевдун дагы мындай жасап қадамы арғасыздан өз шындығына жете алған жете албай жатқандықтың чындык ә, мен ошондой эле ойлойм кыйкырыгы деп ооба бул крик душий деп коет го мындай ички жан дүйнөсүнүн эле кыйкырыгы деп эсептейм ә, мынау эми мен бул ташевду мен билбейм мындай үй бүлөсү кандай абалда тууган уруктары жөнүндө а бирок ә, садыр нуркожоевич ошол кезде мойнун кескен убакта балдары бир туугандары да камалган убагы болчу эсиңерде болсо керек он жетинчи жылы ә, март айында келип анан тууган уруктары дагы камалышып балдары токмок жеген убактар бол ал жерде биз да болгонбуз ооба өтө өтө мындай оор ошол кездеги режимдин мындай оор сыноосу дейбизби оор запкысы дейбизби ошондон өткөн да эми ем, жашоо экенда эми кайра эле ошондой нерсенин кайтадан эле кайталанып атышы ошондой эле ә, сиз айтмакчы ошондой кыйноолорду көргөн ошондой аргасыздыктан ошондой кадамдарга барган адамдар кайра бийликке отурганда кайталанып атышын кандай баалайт элеңиз эми мындай да мен мунун баардыгын мисалы үчүн ошо президент же болбосо кабинет министрдин төрагасы же сот прокурорлор жасагыла деп жасатып атат деп ойлобойм бизде калыптанып калган система ошо калыптанып калды да ошолчу башкача биздин баягы кызматкерлер прокурорлор тергөөчүлөр соттор башкача иштей албай чайналып атышат мен мисалы үчүн жок атайын эле ушул элди кыйнасын муну нааразы кылсын муну камасын деген бир установка бар деген ойдон алысмын баякы реформа дегенге биз жакшы жетише албай атабыз да кээ бир кызматтардын ичинен л беш кол тең эмес дегендей көптөгөн кызматтардын ичинде өзүлөрүнүн баягы кызматына жоопкерчиликсиз мамиле кылган кызматкерлер жоопкерчиликсиз мамиле кылган тергөөчүлөр прокурор кызматкерле кесипкөй адис эместер ооба ошо өзүнүн ишине мындай шалаакы мамиле кылгандардын кесепети анан акырына ә, өшінда, барып ушундай ушундайга алып келип атпайбы мисалы үчүн мына кемпир абад ишин тергеген улан жапеков деген баягы следственный отуз беш следственный группаны жетектеген улан жапеков деген ошол тергеди улан жапековдун атын бүгүн эч ким деле билбейт а кемпир абад боюнча элдер акталып мына кайра соту болып атат эмне менен бүтөт көрөбүз элдер эки жылга жакын кээ түрмөдө отурушту азап чегишти бүгүнкү күнгө чейин соттон сотко жүрүп атышат а ошонун жаман кимге калып атат бийлике жаман аттысы кайра эле ошо мамлекет башчыларына тие берет экен как будто ошолор барып тергегендей ошон үчүн мындай окуяны биз токтото албай баягы шалакылык мамиле менен барып туруп акталып кеткенден кийин ошого иш козгогон следовательдер ошону тергеген ошого козголгон ишти макулмун деп баягы утверждать эткен прокурорлор жооп бермейинче ошолор өзүлөрүнүн ишине мындай жоопкерчиликтүү мамиле кылмайынча бул токтобойт себеби эми тергөөчүлөр өзүнүн жумушун аткарат прокурорлор өзүнүн жумушун аткарат бул деген күнүгө жүрүп турган процесс күнүгө кимдир бирөө тергелет кимдир бирөөнүн иши сотко барат кимдир бирөө акталат кимдир бирөө камалат дегендей эми анын баардыгына президент же ә, болбосо ә, неме алиги улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы же дагы баш прокурор мынтип карап тура бере албайт да ә, бизде азыр кө жети миллион калкты ә, бар бардаэми ошо ошондуктан ар бир мамлекеттик кызматкер өзүлөрүнө жоопкерчилик алыш керек мына мен моу камалган он бир журналисттердин жетөөсү акталды э бүгүнкү күндө ә, жетөөсү акталды алар ал жетөө боюнча прокуратура представление деле кылган жок менимче э ошо актоо немеси оициялык дуа арыз жазган жок ооба актоо сезими актоо чечими күчүнө кирип бүгүн акталдыңар ошо жети журналисттер акталышты анан бирок ошол жети журналист қанша айлап түрмөдө отурушту үй бүлөсү азап тартышты канча нерв болушту ден соолугунан айрылды дегендей а ошолорду ошо жетөөнү мынакей силердин тергеген ишиңер чала экен эки мектептин баасы менен неме кылганда сотун актады деп ошону тергеген тергөөчү мындай бир жоопко тартылган жок да бул коомдун алдында өзүлөрүн дагы деле ошолор иштеп атса керек улантып эле мен ошону айтмакчымын да азыр кеп бул жерде бир эле ташиевдин иши же болбосо бир эле баягы журналисттердин иши жөнүндө айтып аткан жок мен вообще кыргызстандагы ушундай тергөөнүн абалы жөнүндө анан ким кармайт тергөөчү алып келди тергөө алиги айыбын угузуп туруп камакка алууну тергөөчү чечип атат ишти эптеп бүтүрүп сотко өткөзүп берип койду а сотто болсо тергөөчү вообще дайыны жок тергөөчүнүн аты да аталбайт ал ким эмне кандай кемчилик кетирген тергөөдө могу далилди изилдедиби деп сураган киши жок дагы анан сот залында баягы камалган киши анын адвокаты прокурор сот болушуп отуруп алып анан тиги кишинин тагдыры чечилип атат мен ойлойт элем ар бир тергөөчү келип айыпты тергөөчү айтыш керек алиги обвинительный акт деп коет го актты прокурор угузат а прокурор ал майда чүйдөсүн билбейт ал иликтеген жок да ооба даярдап берет анаооба ал даяр деле окуп коюп атпайбы ошондо ошол тергөөчү өзү келип угузуп өзү чыгарган чечимдеринин далилдерин айтыш керек өзү өзүнүн жасаган ишин коргош керек анан айып актоочу баягы неме адвокат өзүнүн доводун айтып анан прокурор мамлекеттик көзөмөл гана қылыш керек мыйзам сакталдыбы мыйзам бузулбадыбы ушул баары мыйзам чектүү болдубу деп мынтип угуп мамлекеттик баягы прокурордук көзөмөлдү жүргүзүш керек дагы сот өзүнүн чечимин чыгарыш керек а бул жерде ұ, тарап баякы ә, неме ә, тең салмактуулукту ә, сактай турган бул ошол ишти тергеген тергөөчү менен адвокат болуш керек да көп мамлекеттерде ушундай саясат көп мамлекеттерде следственный управление деп өзүнчө бөлүнүп кеткен следовательдер өзүнчө только тергөө жүргүзөт дагы анан кийин сотто сотко кага немени баягы кылмыш ишин ошолор көтөрүп келет мисалы үчүн мынакей ташевдин иши дейли ташевдин ишин азыр тергеп аткан неме тергөөчү ишти кийин прокурорго өткөзүп берет анан прокурор отура берет эмеде сотто ошол эле мына матсаковдун ишин ошондой эле болот мен эми мисал катары белгилүүлөрдү айтып атам да а белгисиз карапайым жарандар канча тергөө чала бүткөн жарандар канча ин азыр биз сөз кылып аткан ушул имамидин ташев ушул эле темирлан султанбеков боюнча укук коргоочу катары алардын укуктарын коргоо боюнча бийликке эмне деп кайрылат элеңиз эми мен айтайын дегеним мыйзам иштеш керек та мыйзам иштебей эле баягы эреже менен анан понятие деп коет бултүшнк жаргон да мындайча айтканда ошол түшүнүк менен жүрө берсек ә, жакшы болбойт да азыр биз ошого барып калдык мыйзам иштебей калды эми мыйзам боюнча мисалы үчүн ошол эле самат Масақтун қамалышындағы камалышындагы мыйзам бузуулар қандай мыйзам бузуулар орчундуу оркойгон мыйзам бузуулар болгонун мына отуз адвокат жазып чыгышты эми ал отуз адвокат мен мисалы үчүн юрист эмесмин бирок алар юрист да алар, алар тажрыйбасы бар адвокаттар ушундай ушундай оркойгон мыйзам бузуулар болду деп айтып атышат анан тергөөдө мыйзам бузула берсе сотто мыйзам бузула берсе же болбосо бир балдар бакчасында мыйзам бузулуп бузулса мектепте мыйзам бузулса анда мамлекет мыйзамсыз мамлекет болот да мыйзамсыз мамлекет деген бул өтө бийлик үчүн дагы коркунучтуу да жарандар үчүн да коркунучтуу бийлик үчүн да коркунучтуу мыйзам сакталбаган өлкө бул деген хаос болуп кетет да ошондуктан мен кайрылат элем ошо темирлан султанбеков бойынша деле бүгүн мынакей баягы аскат жетигендин соту болуп атат баягы жомарт карабаевдин соту, соту немеисаматао самат матсаковдун мақсағ. соту мына эки журналист камакта отурат махабат менен тигие азамат ишенбеков азамат ишенбековдун апасы өтө оор абалда экен атайын токмокко барып көрүп келдим эми ушундай убактарда ә, мыйзам туура иштесе ә, мен ушу санап кеткендердин көпчүлүгү балким жөн эле мындай камакка отура турганчалык кылмыш кылган эмес деп ойлойм да алардын аракети балким кандайдыр бир ә, мыйзам бузуунун бир элементи болгон убакта дагы сөзсүз коомдон ажыратып алып барып камап кое турган деңгээлде эмес деген ойдомун да мен ошондой эле ишенимдемин да ошондуктан бул түрмөлөрдү толтуруу деген максат койбош керек тескерисинче Ұм... түрмөлөр канчалык аз болсо ошончо жакшы деген немеге барышыбыз керек да түрмөлөрдү азайтканга барышыбыз керек коомго жарандарды кошконго аракет кылышыбыз керек ар бир түрмөгө камалган жарандын артында үй бүлөсү бала чакасы ата энеси бир туугандары кошуналары классташтары куда сөөктөрү бар биз бир эле адамды түрмөгө камаганда канча адамдар ошол жөнүндөгү пикирлери ja пикирлерди айтат жабыр тартат mm -hmm. анан кийин ә, баягы бийликке болгон ишенбөөчүлүктүн элементтери ошондон башталып башталып кете берет да себеби мен тааныган ә, адам түрмө мисалы үчүн мен так айтайын ушу темирлан султанбековдун ушул ә, эле ташевдун ә, немесин айтайын э темирлан mm -hmm. султанбековдун бул шайлоого катышыптыр шайлоого катышкан бул мыйзам бузуу эмес кандидат дагы болчу кандидат болуптур ал деген э кармоо да туура эмес болуп калыат анан кийин ал бир жерден бир он миң пара бергендейби неме сатып алгандейби иши кылып бир он миң сом жөнүндө бир нерселерди он беш миң сом жөнүндө сөз болуп ата бир эми аз эле айлык болуп атат да чоң акча болбой атат бир кичинекей акча жөнүндө сөз болуп атат эми ошол ошол он миң он беш миң сомдун айланасында ушундай кылып туруп бир жапжаш өсө турган билимдүү жигит алып барып сөзсүз камаш керекпи аны башкача тергесе болбойбу башкача тергеп ошолордун балким ал өзү мен темирланды бир нече жолу жолугуп сүйлөшкөм анын деңгээлин абдан жакшы билем да деңгээли өтө жогорку жигит кыргызстанга э бир эле кыргызстанга эмес ал эл аралык деңгээлде мындай ә, өзүнүн пикирин айтып жүргөн жигит да анан ушуну сөзсүз камаш керек беле деп мына мен бир эле мисалды айтып атам андайлардан азыр түрмөгө кирсе андай тең жарым элүү проценти ошо анын эркиндигин чектебей эле үй камагына алыппы ушундай эле тергөөнү жүргүзүп мындай жеңилирээк эле жаза берсе эгерде чындап бир кетирген кемчилиги катачылыгы болсо мен ишенип турам темирлан султанбеков өзү мойнуна алып эле мен ушул жерден катачылык кетирдим деп айта турган жигит айтма ал ошондуктан азыр эми сөзүмдү жыйынтыктайын мен ушу бийликке кайрыларым мындай карательный болбойлукчу деген да карательный бол биздин сөзсүз жазага тартыш керек деген мақсатты койбостон ушул адамды коомдон ажыратпашыбыз керек ушул адам коомдо қалсын, үй бүлөсү менен бала чакасы менен болсун коомго пайдасы тийсин деген ушундай бир ә, пикирге келсек бардыгыбыз hmm. баары эле жакшы чоң рахмат сизге урматтуу көрүүчүлөр бүгүн биз ушул учурдагы тергөө абалы анда айыпталып жаткандардын аргасыз барып аткан кадамдары тууралуу сөз кылдык эгерде ой пикирлериңиздер сунуштарыңыздар болсо комментарийге жазып калтырсаңыздар болот биз менен белгилүү укук коргоочу азиза абдырасулова болду саламатта калыңыздар сизге чоң рахмат рахмат силерге дагы